Жана эмеңизди окуп алып. Ассаламу алейкум, туугандар. Сбор средств и гуманитарной помощи в Баткенской области продолжается. Мына машинабыз толгону калды, туугандар. Жардам берем деп чын жүрөктөн аракет кылгандар, кеч калбаңыздар, туугандар. Мына биз Бешаналиева, Рыскуловадабыз. Мына келе бериңиздер, жардамыңыздарды бере бериңиздер. Таксырым, Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Аман болуңуз. Тынч болайлы. Айтканыңыз келсин. Мына, туугандар, Бешаналиева мечитинде тушунда турабыз. Мына ушул жерге алып келе бересиздер. Мына силердин берген жардамыңыздар баардыгы бир 100 граммына чейин адашпай туура ошол Баткен элине барат. Баардыгыңыздарды чакырам, туугандар. Келиңиздер, мына ушул Бешеналиева, Рыскуловадабыз. Аракетти жасап атабыз. Элдин баары ыраазы. Бергендер да ыраазы болот, алгандар да ыраазы болот. Бул өтө чоң иш, туугандар. Бул кыргыз эли ынтымактуулугун көрсөтүп атат. Кыргыз элинин ынтымагына дүйнө жүзү суктанып атат. Кыргыз элинин ушундай билимдүү эл экенин баардыгы таң калып атышат. Мына ушудан пайдаланайлы, туугандар. Мына ушул өзүбүзгө жакшы сооп иштерге кериптер болуп, мына ушул жерлерге келип, өзүңөрдүн гуманитардык жардамыңарды тапшырып кетиңиздер.